Блогер апам менен мыкты эс алууга жөнөдүк. Нокендин 45 градус ысыгынан качып, салкын Сары Шелек жайлоосуна бардык. Тоонун чокусунда комфортный эс алуучу жай жок болсо керек деп ойлогонбуз, бирок жаңылыппыз. Себеби Жыргал эс алуучу жайы шаардагыдан да комфортный эс алуучу жай экен. Ичинде 10 люкс комнаталары бар экен. Чындыгында жасалгалары абдан сонун. Комнаталарында дагы баардык шарттары бар. Комнаталарда эки кишилик, үч кишилик, төрт кишиге чейин сонун сонун комнаталары бар. Ар бир комнатада туалет, душ, өздүк гигиенага керектелүүчү баардык нерселер, жада калса фен да бар. Ал эми балконуна келсек, балконунан көрүнүш аябай сонун, жомоктогудай эле. Ал эми сыртында ушак тайм үчүн беседкалар, тапчандар жана сонун сонун гүлдөр менен коздолгон. Албетте, чоң ашканасы да бар, баарына орун жетиштүү. Өзгөчө шаңдуу эс алууну каалагандар үчүн чоң чоң колонкасы да бар. Ал эми арзаныраак эс алууну каалагандар үчүн эконом класстагы коттедждери бар. Коттедждеринде дагы.